тойчубай субанбеков жалгыздыкты эч ким каалабайт аңгеме жаш аял айал, аялдамадан кейін түз эле үйүн көздөй басты кечки салқында, там аркасындагы орундуктарда бир топ кемпир отырып тұр. ал баш ийкеше көрүштү аларды бүтүн тааныйт баары менен ымаласы түзүк ар кеч сайын тигилер ушундай ыман ысык келинди кубат таштап кетти десең биз аны дурус жигит деп жүрсек, көрсе бұлығы ішінде бір шумпай тұрбайбы» деп кобурашат Бұл кепте жаш аял күнді угат күндө жүрегі зырп эте туз құйғандай ачышат бирок алардың жан тартып айтып жатышканын Кей кээ бирөөлөрү кеп кенгішін беріп, келешегі алдыда екенін айтышат бирок алардың акыл насааттарын ұққаны менен қойлары ұйғы тойғы. үйүнө жақындай берді ошол учурда ал уул кызын ээрчите ары бери басып жүргөн эркекти көрдү аны азыр эле эмес күн сайын көрөт ал өзүн бир калыпта кармаган эки сүйлөбөгөн илимдин артынан түшкөн киши өзүнөн кийинки 3-чү үйдө турат Өзүмдүк машинасы да бар бирок эмнегедир аны көп айдабайт көбүнчө жөө жүрөт аялы мындан эки жыл мурда каза болгон ошондон бери үйлөнө элек раматылык аялы шаардын борборундагы бир киоскада иштечү жаш аял уул кызын ээрчитип жүргөн эркекти қарап койду капилеттен ал да бурула берди анан демейдегидей эле мыйыгынан жылмая башын ийкеди дамамат ушинтет Непада андан бөлөк адам болсо сынай тийишмек а бул антпейт антпегени менен кийинки күндөрү башкача көз карашта ошон үчүн жаш аял бул эмнеси деп коет бирок тереңдете ойлонбойт ойлонгусу да келбейт эгерде баштагыдай көңүлү шат болсо кубаты жанында болсо анда тигинин эмне үчүн өзгөчө кароочу боло баштаганын сезмек мына эми дарбазаны ачып ичкери кире берейин дегенде атасынын колун кармаган кыз ата тигил карима эжеби деп сурады ооба кызым деди атасы карима эжем иштен келаткан го э ата деди баласы ар жакта а ооба балам атасы эриндерин кыбыратты жаш аял мындан бөлөк сөздөрдү укпады дарбазанын ичине кирип калган эле сумкасынан ачкычты алып эшикти ачты бирок негедир ой басып селее туруп калды кечки мунарык жашыл калаанын үстүн текши каптай элек болсо да үй ичи караңгы кыйла күндөн бери жан адам жашабагансып муздак сезилди саамдан кийин туфлисин чечип ичкери басты колундагы сумкасын күзгүнүн үстүнө койду радионун кулагын ачты москвадан жаштар программасы берилип жатыптыр уккусу келбеди өзүн дарыянын толкуну жээкке сүрүп чыгарган чамындыға окшоштурду Асыртта сыртта жүріп, жүрүп турмуш өтүп жатты жаш аял муну менен иши болбоду өзү үчүн бу шаарда жашоо жоктой туюлду ошон үчүн қайдадыр бир жаққа кетип қалғысы келді. Қайда барам кимдикине барам деп көңілі тарый түштү Емне тұрам, өзіне өзі суроо берді. анан толгон токой ойго чулганды мен үчүн турмуш бүттүбү чын эле қалдым калдымбы жалгыз калган менин кимге керегім бар кубат тепсеп кеткен денем эч кимди жылыта албайбы эгерде мындай болбосо неге түгөй издебейм неге эле аны эстей берем эстей эстей неге ыйлайм неге санаадан ойлордон арылууга жашоого умтулууга аракеттен албайм ушинтип эле жүрө беремби Мынтип жүрүүнүн эмнеси кызык жаш аял толгонуусун дагы уланчка кудурети жетпеди Диванға құлады. қолы менен башындагы жоолугун мыкчый кармады кубат жалгыз калгым келбейт өмүр бою жалгыз калууну каалабайм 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 ал мындай абалга кабылам деген ойдо эмес болчу ким билиптир алты жыл мурда суйкайган сулуу мүчөлүү кыз эле онунчу классты бүткөндөн кийин шаарга окууга келген экинчи сыноодон кулап калган болчу ошондо айылга кетип калса деле болмок муну качан гана сүйгөн адамы таштап кеткенде сезип турбайбы шаардагы фабрикалардын бирине иштеп калганын билдирип апасына кат жазган болчу ошондон көп өтпөй апасынан кайра кат келген ал каршы чыкканын билдирип кыштакка келүүсүн кашында болуусун өтүнүп жазыптыр бирок ошол эле жылы апасы каза болуп калган көпкө чейин өзүнчө жетимсиреп энесин жоктоп жүргөн эле фабриканын алдындагы спорттук секцияга катышчу жакшы чуркочу курбулары сенин узун буттарың жүгүрүү үчүн жаралган деп коюшчу койгулачы болбогон кепти деп күлүп коер эле кийинки жылы бир жигит менен таанышкан аны менен курбу кызы жолуктурган болчу туулган күндө ошол жигит ошол таанышуудан кийин иштен чыгар маалында тосуп турчу жатаканасына чейин узатып барчу ал чымыр денелүү кырдач мурун қуа жүлүн жигит эле политехникалык институттун биринчи курсында окуй тұрған. анын жөө чечендикке салбастан жөнөкөй сүйлөгөнү өткір көздөрү менен сырдуу қарағаны курсташтары жолдоштору менен тааныштырганы гитара чертип ырдаганы имена құшақтай жүзінен сүйгөнү жакчу ушундай студент менен таанышканына ушундай сүйіп қалғанына калганына сыймыктанчу сыймыктанганын курбу айтып қалчу анын үстүнө мурда мынчалык эч кимди жактыра элек болчу ушуну тиги да билчү ал такай джинсы жибек футболка жеңи жок чолок көйнөк кийип жүрөр эле мунусу өзүнө жарашып турчу ал турсун карима сенин келбетиң өтө келишимдүү андыктан джинсы футболка кийип жүрсөң жарашат кудай урсун жарашат деген да ошо адегенде анын бул айтканын жаман көргөн болчу бирок кийинчерээк оқшош кей... оқшош кийинише эгиз қозудай басышқан. басышкан Құрбы кыздары суктана қарап калышчу май майрамы да келіп қалған. ошол майрамда экөө биргө болушкан эле карима демде, эмне көрі көрө жүрү бөлмемі, бөлмөмө сүйлөшүп отырауыз, деген қуат ошол күнү аны қолтықтай бөлмесіне барды бөлмөсүндө эч ким жок бир аз барлашып отургандан кийин ал имере кучактап олоң чачынан сылап анан көздөрүнөн эриндеринен аймалаган негедир титиреп апкарып кетти анысын ал байкабагансып менин каримам менин кызгалдагым деп шыбырады шыбыроосу өзгөчө угулду бирок бул аймалоосу мурдагы өпкүлөөсүнө окшободу бул жүзүнөн сүйүүсү денесин алоолонто өрттөгөн койчу кубат уят пе сен эмне атайы ушинтиш үчүн алып бе кое берчи кое берчи балдар кыздарга баралы алар жаман ойлоп калышпасын жүр кубат жүрү деген сөздөр тилинин учунда турса да айта албады ушундан кийин жан дүйнөнү арно коргошундай эрүү деген эмне экенин түшүндү бул жолугушуудан кийин өзүн өзүнүн артык бактылуу адам жоктой сезип калган бул эле ал тосып келген сайын ага жайдарланчу чечиле сүйлөчү Жазғамал маал экөө баш кошушту кубаттын эне атасы шаардын чыгыш тарабынан үч бөлмөлүү короосу багы бар үй сатып беришкен болчу ошол үй ушул ал стипендия алчу өзүнүн айлыгы болуп экөөнө кенен жетчү ушуга карабастан өмүр шеригинин эне атасы да каралашып турушчу айтор ошондонбу кыйналуу деген эмне экенин билишпеди ал еркелете, менин каримам менің кызгалдагым мен сени менен бактылуумун дей берчү мен да сени менен бактылуумун ошол бактылуулугумду сезип сага шықпадым ба? ошол үчүн ар дайым кайгы капасыз жүргүм келет дечү кубатбек дебестен кубат деп эркелетчү ошентип жүргөн кезде карима кош бойлуу болуп калганын сезген буга кубануунун ордуна кайра алдыда бола тұрған орта азия жана қазақстан биринчилигине бүткүл союздук мелдешке катыша албай каламбы көптөн бери машыгуум текке кетеби деп чочулай баштаган ошо чочулаганын кубатка билдиргенде ал секирип кеткен болчу ошого карабастан кулагынын кужурун ала берди ошонун эртеси карима догдурга барды ушул жерге келгенде аял ордунан атып турду эки колу менен жаш жууган бетин аарчыды бойында бар аялга спорттың эмне кереги бар эле ага берилем деп баласыз эрсиз қалдым анда спортту сүйүчү эмес белем машыгып жүрүү мелдештерге катышуу көпчүлүктүн алдында байгелүү орунду алганына қуанып туруу өзгөчө сезилчү эмес беле а эмичи а эмичи да ақырында барып чыкпай қалды отурду бойынан алдыргандан кейін бир топ күн өзүн жаман сезіп жүргөн анан кайрадан баары мурункудай болуп күндер көңілді жашоо ойдогудай өте берген Қуат кубат курсқа келіп қалған. ошол жылдары анын мүнөзі өзгөрүлө баштаған эле Кейбір түндері үйгі келбей қалғандықтан андан қайда болдың деп сұраса ал болбогон бир шылтоолорду айтып койчу анысына ішемта, да ишенбей кетчү анткени менен такып суроочу жемелөчү бей жайлана берүүнү жек көрчү Бір жолу ал қызу келген андан нөшөрлөп жамгыр жаап жаткан болчу булдуруктай сүйлөдү карима кечирип кой мени бирок сен мени кечирбейсиң мен кечирилгис күнөө кылып жүрөм а сен болдучу болдучу обу жоктонбой аныңды сенден бирөө сурап жатабы андан көрө жатып эс алчы деп аны төшөгүнө жаткырган эми ойлонсо ал чын айтыптыр ал дипломдук ишин жакшы жактаган ошондо кариманын сүйүнгөнүн айтпа гүлдести алып барып куттуктаган эле бирок анын диплом алуу салтанатына катыша албай калган анткени ташкент шаарында өткөрүлө турган мелдешке катышуу керек болчу андан байгелүү экинчи орунга ээ болуп келсе кубат экөө үйлөнүү тойдо түшкөн сүрөттү карап отуруптур өңү бопбоз көздөрү киртийиңки кыязы түн бою уктабай чыккандай ошондуктан анын үстүнө үйрүлө түшө калган кубат эмне бир жериң ооруп турабы айтчы эмнеге көзүң жаман докгдур ба ох деп ал оор улутунуп кандай келдиң баары жайындабы деп сурабастан жүзүнөн өппөгөн кыйналып кысталып жатып араң сүйлөдү карима мен кетип жатам келип калганың жакшы болбоду кайда алыска мен аны сүйөм ансыз жашай албайм үнү өзүнүкү эместей каргылданып чыкты Мен емне деп жатасың Өзім менен бирге оқыған, бирге бүткөн шамалқан менен Шамалқан менен көздөрү алая түштү себеби аны сыртынан таанычу ал шақылдаған сары болчу ооба а менчи мен сени сүйөт эмесминби мен сен деп жүрбөймүнбү эмне булардын баарын эсиңден чыгарасыңбы ошондой болот окшойт жок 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 чаңырып жібергенін өзі да байкабай қалды мен сені кетирбейм менің сенден бөлөк карманарым жоқ көздерінің кычыктарына жаш толып шықты ал эмне дээрин біле албай ары бері басты тамекини үстөккө босток чекти муну карима эч качан күткөн эмес ошентсе да ой тилеги бырчалана бөлүндү ага карабай ишенбегенсип суроо узатты кубат чыны менен эле кетесиңби чыны менен эле шамалканды сүйөсүңбү минте тұрған ойын болсо неге башта айтпадың эми мен кантем ушуну ойлодуңбу мен эми ишти башкача чече албай калдым кеч анын үстүнө анын боюнда бар ал менин қанымдан бүткөн асыл данек андан арқысын карима уга алған емес. Құлағы чуулдап башайланып айланып жер айланкөчөк болгонсуп кеткен болчу. качан ал колуна чемоданын алганда ага жакын басып барып кучактады Мені жалгыз қалтырбач. мен сені менен адаммын жатасың ба, мен сені менен адаммын ұнчық унчукпайсың «Емі мен ешіне сені сүйлей албайым, карима мен емі бөлөк адаммын сен өзің қылғансың, антпегенде мен өмір бойы сені менен бірге Қош, кош жакшы кал кучагынан ал эшикти қарай жөнеді!» Қуат, кубатбек мени жалгыз мен жалгыз қалуыны каалабайм каалабайм Қолын созо шолоқтой анын артынан ээрчиди Қалға тарс жабылганда ғана жерге жығылып түшті. Бұл өміріндегі бірінші жолқу урулган соқ эле мындай соққуға еш қауылып көрө элек жаш аял ушуларды істеді. күндө эстейт күндө ыйлайт буга көнүп кала турган да болду көнүп калса да күңгүрөндү эмне үчүн буларды эстей берем менин мүңкүрөгөнүмдү ал билип бұ. бүткөн бары, дейинкисин айтқанда турмуш кызык ошо кызыкты сезүү менен бирге эле алды жан дүйнөм менен берилип сүйгөн кубатбегимдин канынан жаралган баланы боюмдан алдырбай койгонумду эмне аял төрөп түшүүсү менен аял турбайбы бала эркек менен аялдын ортосундагы данакер өмүр улантуучу экен да жаш аял ордунан турду жарыкты күйгүздү түнкү саат он эки болуп калыптыр терезеден шыкалоочу жылдыздар да көрүнбөйт дарактардын дирилдегени угулбайт шаар ичи бүркөк түндүн кучагында уктап жатат ал далиске чыгып жүзүн сууга жууду ошентсе да көңүлү ачылбады үстүндөгү кийимин чечип халатын кийди жоолугун алып чачын таранды тойго бара тургансып неге таранам деп ойлоду анан ал кайра жатуу керек эртең иш жаткысы келбеди сырткы эшик кыйч эте ачылды жаш аялдын ою бузулуп кетти бурула карады күндө көрчү баш ийкеше учурашчу бирок сыр чечише сүйлөшпөчү эркек кирип келатыптыр аны келет деп ойлобогон аны келет деп да күтпөгөн ошондон улам кабагын чытыды жактыра бербегенинде ачуусу аябай келгенде ушинтчү эмнеге келдиң сени ким чакырды деп ороңдоду жаш аял эч ким эч ким деп коет оңтойлуу учурда келипсиң түн ортосу жалгыз аял эмне туруп калдың ырас келипсиң эми тартынба эмне менде аялдык наздуулук жылуулук жок деп турасыңбы өчө элекмин кел кел ошо жалынга бир күйүп ал халатынын бүчүсүн чече баштады жаңы жааган кардай апапак алкым койгон мойну анчалык кең эмес көкүрөгү көрүндү эркек муну күтпөгөн жөн гана жакшылап сүйлөшкүсү ымандай сырын төккүсү келген ошондуктан жини келе түштү аялды жаакка чабап жиберди жаш аял шолоктой диванга кулады эркек өзүн жаман сезип кетти калтырай араң эңкейди да колунан кармай аны өзүнө тартты карима мени кечирип кой мен сени чабайын деген ниетим жок болчу чабууга өзүң мажбур кылдың билесиң го мени а мен сени эң сонун билем ошол эң сонун билгеним үчүн сага келип отурам сени эже дешип жанындай көрүшкөн уул кызым уктаган соң сени көздөй бастым мурдараак эле келсем болмок бирок ар кандай ойлорго кабылып анте албадым муну сен билбейсиң мейли билбей эле кой сага минтип туруу болбойт сен али жашсың демек сен үчүн жашоо бүткөн жок сен үчүн жашоо эми башталат ооба бул жашоо мурдагыларга түк окшобойт эркек аял бири бири менен бактылуу анткени экөө бири биринен жылуулукту издешет мен көптөн бери ага кабыла элекмин ошого эми сен кабылттың соолуктаган жаш аял анын төшүнө башын жөлөдү эркек бир кезекте раматылық аялынын жүзүнөн чачынан сылоочу шадылуу жылуу колу менен төшүнө башын койгон жаш аялдын жашын аарчыды чыгарманын аягы